сайт обновился. Вот тут теперь смотрите, настроить, редактировать страницу дегенге кирсеңер. Же алда WordPress. Баннерде. Бияқта бар менде. Мен ачып қойдым. Жоқ, подождите, Данияр, назад кылып койсоңор эми. Сначала меню настроим сейчас. Вот тут WordPress-тин немеси турат. Келечек Digital'нын астында WordPress иконкасы турат. Көрүнөрбү? Ошону баскан киребиз. Ошону бассаңар. И теперь смотрите здесь. Вот это называется консоль. Консольдон внешний вид деген жерге кирсеңер. Так, внешний вид алкайсы жерде. Видите, шаблоны, внешний вид. Вот. Настроить дегенге кирсеңер. Или подождите, там меню деген бар бекен? Сейчас. Ладно. Настроить кирдиңерби? Киргенден кийин там найти header деген бар. Ошо header'де. Давайте пройдемся по одному. General'да мне бар экен. General'да олар бар экен. General'да ылдый жылдырсаңар, там келечек Digital деген жазуу болуш керек. И вот еще один сайт на WordPress дегенде өзгөртөлү. Ушул жерге биз келечек Digital'дын ураны бар, типа дивизия барлыгы биздечи. Деген уран эмне ол? Сейчас эмеге кирейин. Келечек Digital'га комго кирсеңер. Так, келечек Digital. Кайсыны киргизсек болот? Ну-ка вниз еще пройдитесь. Да, эмеге жаздык белек, футер жака бир какой-то лого дейм, лого болуш керек, Да, келечек Digital менен ошол жака киргизип койбойбу? Же слишком длинный болуп калабы? Что думаете? Бул ушунда кайерге чыгат? Бул деген жана могу үстүндө турат го, немеси ставка, вкладка. Сайттын структурасы келечек Digital күздөмүй деген сыяктуу жерге ошондой келечек Digital же КД санарип дүйнөсү деп эле жазып коелу. Нужно пока чем короче, тем лучше будет, да? КД. Шему эмени кыскартып салайын, келечек Digital дегенде. КД санарип дүйнөсү деп. Ортосуна точка коюп коем, КДга же точка д. Кое берем. Бул жана браузерден ачканда ушул чыгат, жа вкладкада ушул жазылып турат да, КД санарип дүйнөсү деп чыгып турат да. Вот тут Карел ID Эйчин Вик деп жазылып турат го, ушундай болуп чыгат да, берчи. Санарип дүйнөсү болот, Жо, просто санарип. Дүйнөсү керек. Теперь смотрите. Обновляем. Чатка. И давайте баннерди киргизип салайлы, чатка жөнөтсө. Болбосо Телеграмда дагы бар, да? И у нас, смотрите, вот тут ылдый жылдырсаңар, ылдый. Там фотография В деп турат на черном фоне, помните, видите? Ошол жерде изменить изображение деген болуш керек. Секунду. Нет, вот именно настройка жагын карасаңар, КД санарип дүйнөсү деп ылдый жылдырсаңар скролл, вот видите, вот тут изменить изображение, вот нажмите. И жана КДнын немесин киргизиш керек да, логотипи бар го. Көрдүңүз жерде. Так. Менде логотип. Треллода бар. Треллода бар. Лого дегенде болуш керек, могу да. Ошо логону өзүңөргө компьютерге скачать этип алгыла, жана WordPress келечек Digital деп көчүрдүңөр го. Лого КД деп коелу, мейл. Аны PNG болуш керекпи, сайтка же? Желательно, да. Ушуну көрөлү, как получится. Давайте попробуем загрузить. Иногда PNG да кирип кете берет. И теперь назад. Атрибутка лого деп койгула.
Ага, выбрать. Начали, да? Выбрали, да? Да, нажимайте Да. выбрать. Обрезать ничего не надо, вроде все нормально. Ондай болуп калат. Так, теперь давайте посмотрим. Поздравляю, Доля. Эмне кылабыз? Кичине Так, окшошо теперь баштады, өзүбүздүн тайтыбызга. мо баннердин ордуна тиги жанагы ким эле Эржан жөнөткөн баннерди жүктөлү. Так, анда General'dan чыгайын мен. General'дан чыгасыңар, дагы еще чыгып кеткиле бияктан. Опубликовать деп коюңар. Мейли уже кирип кеттиңер, ладно. Эшикке болуп кеттим го сен вообще. Так, содержание. Содержание киргиле, содержание вниз. Элемент 1. Жасап аткан үйрөнүп өткөзүн. Сонун да эки. Инструкция менен иши. Уже билип калдым каяка хотторун кеткендерчи. Где баннер? Каяка жүктөдүңөр баннерди неме? Мына маякта экен. Example'дагы. Чыкпайт. Так, атрибут alt. Баннер, да, просто. Да, просто баннер. Так, остальное не Слайды. ничего не надо. Я. Да, вставить деп көргүлө. Так, обновить. Ну вот чуть-чуть кичине окшош. Молодец. Да, это уже совсем другое дело. Таймда кол. Прекрасно. Обновить деп басып койгула. Эмди эмеге кирсеңер, настройки келечек деп. Ой. Жанагы Азамат ага 2 ссылка жөнөтпөдү эле, ошол ссылканын экинчисин постоянно ачык кармап турла да. Данияр иштеттиби, отдельно бир неме сактап турла, чтобы когда обновление болгондо мы могли там автоматом проверить, да? Анда мо экөөнүн бирөөсүн өчүрүп койбойлу, да? Жок, өчүрбөй турла, баардыгы керек болот. Вот, теперь нормально. Теперь пойдемте к логотипу менять и меню менять будем. Бул жерде. Так, возвращаемся эмеге. Так, возвращаемся назад. General'га, да. General'га киргилечи, логотип. Что там у нас еще в General есть? General, по-моему, все, больше ничего нету. Назад возвращать. Это вот моларды удалять этип салсак деле болот, в принципе. Они нам не нужны. Лодердин немелери, да, лодер пока нам не нужно. Enable preload деген турбу, ошону эле өчүп салла болгону. Всё. Одна этаж керек было, да? И опубликовать деп койгула. Постоянно, когда делаете, не забывайте опубликовать. Ну, да? Так, теперь возвращаемся. General'дан кийин там у нас header должен быть. Social'ска. И давайте social'стан мы уберем все вот эти Behance, в YouTube теле калтырабыз. У нас YouTube есть, еще что есть. Так, буну басып койсо өчүп калабы? Басып койсо ошону эле өчүрүп салла просто. Так, ну жерде эле мынтиппи? Ошону өчүрүп салла, ошо менен кечикире эле, да? Да, ошону өчүрүп эле, галочканы коюп койсуңар, да? Всё. Всё. YouTube у нас есть, да, эмеде, келечек диджиталда. Не бар эле? Pinterest'те өчүп салайын да? Pinterest жок бизде, өчүрөр эле. Калачы? Notion жок. Notion бар бекен же жок бекен? Немеси? Көргүлөчү. Notion жок го дейм. Но мы добавить. Да. Навбаргачы, навигация навбарга. Ошо тоже мондай өзүнүн эмесин тандап коюшкан экен да. Цветинчи. Ошондо койсок болобу? Болот. Нам нужно цветтин коду керек. Анда мен азыр жөнөтөм анда. Ага. Всё, пока YouTube'да калтырып турла. Instagram'da өчүрүңөрбү? Жок, Instagram өчүргөн жокмун. Instagram'da өчүрүп, YouTube'ду включать этип турла пока. YouTube монда эле күчөтүп коет экенбиз да, же эчтеке ссылка. Ушул жана ссылкага, могу жерде биздин YouTube'дун ссылкасын, YouTube каналдын ссылкасын кириш керек да. Да? Ошону эле копи линк кылсаңар.
Так, патрул. Болбой жаткан да көп. Болуп аткан андай. Выделять этсеңер копилинг менен чыгат. Мел бияктан эле көчүрөлгүлө. Тенч патпаттан. Бул эме хэштег ордуна жазып коебуз, мынтип эле. Или же чет тилинде түшкөн. Галочку поставьте, все. Должно уже работать. Теперь давайте опубликуйте. И давайте Вот. проверим, там посмотрим, что получилось. Так. Кал же кайсы жерде Но болуп атабы? менюсунда эле YouTube кайерде эле. Черт, у меня телефон тоже точно начал. Бир нерселер биздечен көрбөй Бюргер калат. менюсун. Бюргер менюсун. Так, молор өчүп кетти бул жагы. Эмнеге? Назад Маяк возвращаем. кабинет этип коеюн да баса, бул жерде баса. Көргүлөчү. Өчүш керек эле да эмнегедир. Көрөлчү. Все, круто. Одно этип кош керек экен просто. Да, и вот тут еще на баннере тоже YouTube кылыш керек эле да. Бюргер меню өчүш. Өйдө жылдыр. Вот тут өчпөй калды. Так, теперь давайте это настройки заходим, настройки вкладкасына. Элементы. Давайте. Все работает, да? Все работает. Точно сейчас. Все. Кузде мигал. Все, ладно. Все отлично. Так, За что? Баннер говорим, да? Назад кылгыла. Баннерден мурун хедерге киргиле. Биякты бүтүрүп алайлы, анан баннерге киребиз. Хедерде бизде эмне бар экен? Вот этот зев дегенди удалить деп койгула. Үчөөн тең удалить этип салгыла. Удалить. И теперь биринчисине барыла дагы. Выбрать изображение деп кадынын логотипин коесуңар. Так. Ага. Логотип, лого деп атрибутка кошуп койгула. Все. Выбор изображения. Видите, все, вот красавчик. Навигатор сүрөтүн жөнөтүп койдум. Цветин. О, бэкграунд жок болсо кандай жакшы болмок экен, а? Прозрачный фондо кылса сонун болмок. Сможете сделать на прозрачном фоне? Да, кто сможет скрипте. Жасады эле ошо эжеге айтыш керек да, она может просто фон убрать и все. Все, тогда пока ушундай коюп турам. Надо найти. Так, хедер бүттү. Хедерде эмнелер бар экен да ылдый жылсаңар көрөлү. Логотипти киргиздик. Ылдый жылдырып эле. Лого сайстен бар экен. Yok. Лого сайты, ну-ка давайте поменяем, посмотрим, как будет меняться. Сейчас меняется. Нет, имейлерлерге 75 көрүлөчү. Нормально, да? Жок, алда меню менен чогуу болуш керек. 82 эле кое берле өзүнө эле оригинал инишалына. Потому что меню менен келишпей. Так, все, давайте. Логотип бүттү, опубликовываем. Не забываем опубликовать. Так, подождите, вот тут info icon mail date, info icon mail. Вот вниз спуститесь. Вниз. Контакт звы дегенди поменяйте. Келечек digital 2021 gmail.com деп. Биздин почтабыз ошондой белет или пока почтабыз жокпу? Так, келечек. Логону азыр ким жөнөттү? Кайсы жака жөнөттүңөр эле? Мен бэкграунд кесип көрөйүн. Негизи автордун насихаты жол үчүн. Так, логону жөнөткөнбүз пока. Треллодон алып бересиз го? Окей.
Келинчек digital мойдон эле калтыра берели, собачка@gmail.com дей берели. Собачка. Так, все, опубликовываем. Еще, подождите, еще. Так, Да, өзүңүз header style навбардын цвети өзгөрбөйбү? Азыр эржен жөнөттү го. Header style өзгөрбөйбү? Header style'ды өзгөртөбүз бардын. Ага жетелепиз. Навбардын цветин эржен жөнөттү го, ошону көбөйсүңөр. Hire me now дегенди өчүрүп салгыла. Журтмады. Вот этот хэштегти тоже өчүрө бергиле. Он нам не нужен. Вниз. Болду ушул эле. Так, опубликовать. В принципе, взять, И там смотрим, давай. Обновляем. допустим, один брейкпоинт. Либо мы можем пойти вот так и использовать. Так, Все неге поменялось. Молодец. неге мындай болуп калды? А это потому, что мы меню еще не зашли. Фотография у нас не показалась. Фотографию мы не включили же. Давайте назад возвращаемся к хедерге. Ой, хедер эмес эмеге. Мы там только одну же фотографию загрузили. Да, беркилердин да Да, бери ушу келечек диджитал жүктөп койгула. үчөөнү тең эле чогуу бир кылып жүктөп салайлы. Жүктөй берме үчөөнө тең. Кылайчы алдакы навбарга дегенчи жанакы Ержан байке жөнөткөндө койгондо алдакы эме турат го. Логотиптин бэкграунду ошонун цвети менен чогуу болчу да. Ошонун цветиндей навбардын цветичи. Эгер ошону кыла турган болсо, то алдагы кд типа бөлүнгөн сыяктуу болуп чыгат болуш керек. Ошону көрбөйлүбү? Давайте. Сейчас мы логотип менен разберемся сначала. Вышло. Вот нормально, все хорошо. Отлично. Азыр өзгөртөбүз. Мейн менюнун эмесин навбарын өзгөртүшүбүз керек. Анан кийин кошобуз да тияка. Вот у меня вопрос, би деген тамга туруп калыптыр да, ушуларды өчүрөлү давайте. Кайсы жерде экен бул? Настройкага киребиз эмди. Так, теперь возвращайтесь назад. Socials'тарга кирсиңер. Socials'та баарын өчүрдүк, Socials'та. Назад. Socials'та YouTube'ду калтырдык, правильно. General'да киргилечи. General. Вниз спускаем. Буларды өчүрүп койдук. Вниз. Этаны өчүрдүк, правильно, көрөлү. Так, назад. Теперь header. Давайте хедерге зайдем. Header спускаемся. Вниз. Молар иштекем. Так. Новый эмнеси могу? Header style был, да? Это вот когда мы вниз спускаться, скроллить будем, оно будет менять цвет, да, ошондой сыяктуу боло турган деген сөз. Так, возвращаемся назад. Вниз спускайтесь, вниз. Вы скролл кылсаңар ушул жерде, скролл. Да, кылдым скролл. Жок, берки жагынан скролл кылбайсың. Бул жагынбы? Behance дегенде работает, да? Что-то у меня завис экран, или только у меня такое. И меню деген, видите, вот меню деген бар. Ошо кирсеңер. Так, вот меню. Так, у нас мейнге кирилечи. Мейнге. Вот тут теперь будем менять меню. Могу жерде бизде давайте келечек диджиталдын эмесине Notion'на кирсеңер, что у нас какие там вкладки есть? Так, сейчас. Биз жөн кызматтар. Ушунун баарын көчүргүлө. Биринчи биз жөнүндөнү көчүргүлө. Ой. Тияктан эле сразу көчүргүлө. Көчүрүп коюп, мунун ичине кирип туруп элеби? Биз жөнүндөнүн ичине эле кирелечи. Ошонун ичине кирип, биз жөнүндө, ошону эле көчүрөлү. Копи деп туруп, анан смотрите, ошол жерде, ошону бассаңар, ошол жерге кошуп койгула. Ага, все, молодцы. Так. Теперь вернитесь эмеге. Нон баарын удалять этиш керек. Мейнге кирсең, ушунун баарын удалять этиш керек. Стрелкасын бассаңар,
Биз жөнүндө бир эле баракча бар да. ооба ошону удалить этип коеюн баарын эле. Ошо баарын удалить этип эле мен азыр суу ичип келе калайын, Прошу прощения. Мен сүйлөп турайынчы адан ошонун баарын удалять этип кал. Удалить этип салдык, баары жок деп калды. Могу бийлерди өчүрүш керексиң Данияр. Айна эле биякта. Биз жөнүндө экинчи планга коелу. Так, аны ичиндегин келип копировать эт. Ошонун сайтыбызга кирсең биздин. Ошону копировать эт, ичине киргиз. Негизи эң биринчиси деген биз жөнүндө эмес эме болуп атат беле? Проекты. Ошо аз проекттер кылып коеюнчу ошону. Биздики вообще Эмеде макетте ушундай кылып жасадык беле, ЖМТС ошентиңер беле? Эңер кишилер жасагансары. биздики негизи эме жок болуп кетип баратат азыр. Биздин прототип түзгөндөрүбүз, Figma'да кылгандарыбыз. Мындай эле болуп калып атат азыр. Негизи баягыда сүйлөшкөндө деген биринчи ошо проекттерди коебуз, андан кийин эмнени коебуз деп сүйлөштүк эле. Бирден ортосунда турду. Баягы эме структура кылгандачы, миродный структура кылдык эле го ошондо. Проекттер, кызматтар, анан биз жөнүндө болчу. Вот, проекттер, кызматтар. Фолиого коеюнбу? About ичине жок болуп калды эчтеке. Көрсүң пока что. About ичине кызматтар киргизебиз деп атабыз го. Портфолиого кызматтар. Биз жөнүндө үчүнчү болуп калат ошондо. анда деген. Могу портфолиого эме биз жөнүндө кылайынбы? Портфолио биз жөнүндө. Проекттер эмес, долбоорлор дебейсиңер. Азыр биз жөнүндө Портфолио деген сөз ошо жумуштар, проекттер деген сөз да. Ал дагы биз жөнүндө деген биринчи местада туруш керек да. Багыла. Аны жылдырасыңар, ошентип эле стрелка менен эле жылдырып койгула. Или внизу там есть поменять неме деген сөзү бар. Ылды скролл кылсаңар, скролл. Сейчас. Нет. Упорядочить деген турго бассаңар, упорядочить деген. И ошо жерден эмени биз жөнүндө биринчи местада жылдырып койгула. Жок, биз жөнүндө биринчи местада сөзсүз туруш керекпи? Желательно ошондой болуш керек негизи да, анан ваше предложение кандай? Ана көрдүңөрбү? Баягы эме структура түзгөндөчү миродон эмеде биринчи орунга деген проекттерди коелу деп сүйлөшкөнбүз да. Что думаете? Ошо неме диджитал агентселер көбүнчө биринчи ошо кызматтар эмелер көргөзөт экен да. Проектилер турат экен да. Давайте тогда биз жөнүндө на последнее место поставим, да? Нет, посередине. Можно на третий. Да. Хорошо, давайте будем идти по согласно макету. Ошондой кылсак туура болот. Макет менен. Проекттерди долбоорлор деп койсок болобу? Ооба. Кыргызчасы долбоорлор. Проект долбоорлор. Үчүнчү место коеюнбу анда? Катылганда. Проект прототип менен кете бер да. Деми ошол түзүлгөн нерсе менен эле кете берели. Кызматтарга кирип, портфолио, сингл дегендерди өчүрүп салгыла. Кызматтардын иштин ичинде калат да алар. Ал ичине жана эмелер киргизебиз да, мобайл, тигүү дегендер киреби? Кызматтарда бизде 4-5 страница бар, Кызматтарды жана проекттердикин өчүрөбүз, Потом проекттерди эмне деп коелук? Долбоорлор, Данияр, эмени структураны ачып алат окшойсуң. Ооба, ошо мирон чалышыңар керек экен. Биз айтып берип турбайлы, бирөөбүз ачпайлы. Айтып берип ошо эметип эле коечу азыр. Одна голова хорошо, две лучше дегендей болуп тура эле. Так, кызматтарга Анан Данияр башка эмеде иштеп калса, компанияда иштеп калса, мага деле айтып тургачы десе кандай болчу? Үйрөнөт. Келе там эмеде кызматтарда эмнелер бар эле айта салгыла.
кызматтарда веб, мобайл дизайн деп үчөө жазып турабыз. Веб. Веб. Следующий. Андан кийин дагы толуктаганбыз эмеде. Так, жок, туура эмес жакка кирип кеттиңер. Туура эмес жакка кирип кеттим го чынында. Кызматтардын ичине киргизишиңер керек. Эме кылайлы да. Жаңа веб деген жерди бассаңар, там жок, кызматтарды бассаңар, ошол жерде там должна быть кнопка добавить деген. Вниз. Жок, бул жана эме жакта бар экен да, добавить деген. Каерде бар эле, карасаңар. Меню. Бул жерде бар экен добавить элементи. Ошону добавить этип койгула, добавить этип, ошо кызматтардын ичине кошуп койгула. Ушул жерден кызмат деген скролл кылып көргүлөчү. Кызмат. Services. Кызматтан жок экен. Services деген бар экен. Сейчас, минуточку, нет. Там по-другому было. Да. Onu da перетащить etip салсакчы моусун мындай кылып туруп. Оларды. Давай. Үчөө бекен, ошону ошол жака көтөрүп салган. Так, анда бирок бизге блок бериле страница болот, э? Упорядочить этип, блокту ошо переименуйте на эмеге кызматтар. Сейчас. Болду окшойт, да? Бир эле кызматтарда 3 нерсе бар, 3 подструктура бар, Да, эмеде Миродо ошентип жүрөт. Маркетинг да бар беле, маркетинг. Кызматтарда 3 эмес, эме ал жакта 6 болуш керек эле. Веб, Маркетинг мобайл, бар. дизайн, Эмеде маркетинг. Notion'да 6 болсо керек, а Миродо 3 эле жазылыптыр да. Миро толук эмес болуп турган. Азыр үчөө эле кылып туралы. Кылып турайлы, анан эгер неметсе кошуп жүрөбүз. Окей, анда негизгилерин кошуп туралы, ошо веб сайт, анан мобайл дизайн дегендер. Маркетинг менен администрацияны пока кошпой турсак болот. Жок, бизде фронтенд, бэкенд эмес беле? Ошондой беле. Ладно, пока ушундай мобайл веб дизайн деп турайлы, анан эгер неметсе өзгөртүп салабыз. Биз бүгүн бир блокту бүтүрүп коелу, анан бир блокту бүтүргөндөн кийин в принципе как работать түшүндүңөр да, или вам еще нужно объяснить? Эгер түшүнсөңөр, давайте остальные блоки разделим между участниками и быстренько доделаем, да? Я предлагаю, да? Баарыбыз бир блокко 20 киши отура берсек көп убакыт кетип калат да, анан просто сейчас один блок разберем, поработаем, базу поймем, как работать, и потом башка блокторду между другими участниками поделим, пускай они сами тоже работают. Что думаете? Ошо записти көрүп анан биягын принтеткен, биягын принтеткен деп үйрөнүп жасай беребиз да, э? Ошо үйрөнгөнгө деле жакшы болот да, просто өзүңөр жазасыңар. Чем больше вы сами делаете, тем быстрее үйрөнөсүңөр да. Давайте вот первый. Бүтүрүшүбүз керек? Желательно до понедельника бүтүрсөк жакшы болот эле. Бирок биринчи кечээки бөлүнгөн материалдар боюнчачы, контент боюнча. Ошону бүтүрсөк. Кечээ ошо мен телефонум өчүп калып, мага задание бирдеме бөлүндү. Мага да бөлүп кое бергиле, мен жасайм. Контентти толтуруп, контент даяр болсо, WordPress'те бат эле мындай, если где знаешь, куда заходить, если даже не знаешь, чукулап отуруп таба аласың да. В любом случае, не переживайте, если что-то удалится. Всегда бэкап бар. Ошо бэкапты восстанавливать этсе болот да. Ушундай кылайлы, ошенткенде мы как раз уже понедельнику буюрса бизде уже WordPress'тин сайтыбыз даяр болуп калат. Будем отталкиваться от структуры, которые ребята создали на Миру. Адан тышкары чыкпай эле коелу, э? Ошо сайкылчы Мирону карайлыбы же Notion'дан алып келелиби? Потому что Мирону айтып атат эме депчи, до конца бүткөн эмес деп ати. Notion'да болсо биз жасап салбадык беле. Кайсыдан алып келели? Анда кайсыны кылайлы? Notion'дан кылайлы же Миро менен кылайлы? В принципе, Мирова там нужно немножко добавить, можем отталкиваться от Notion. Notion это у нас практически готовый сайт, да? Анда ошо эмеден Notion'дан алып келели.
Notion'dan эле ошол жактан алып эле контенттин дагы сүрөттөрүн да. Вот сүрөттөрүн фигмадан аласыңар да, цвет наркы беркелерин. Все, болду го дейм, эми Кстати, ошо акыркы экөөнү өчүрүп салыш керек. и ошо акыркылар контакт сервистерди өчүрүп салгыла. Контакт бар да бизде байланыш кылабыз деп турат. Жок, байланыш түзүлдү го дейм. Түзүлдү байланыш. Все. Еще лёпал, да? Опубликовываем. Данияр Окей, да? аке, жанагы навбарды ошо кошуп көрсөңүз, тиги логотип менен вместе как сочетается биротоло көрүп, анан ошо башка бети бүтүп кетели. Так, давайте анда эми хедерге киребиз, навбарды кошконго. Еще назад. Данияр еще этот телеграмга Азамат жөнөтүп койду. Биз бэкграунда логотип ошону койсоң да. Вниз еще спустить. Телеграмма жөнөттүңөрбү? Просто эмедечи фигмадан, когда мы делали, жанагы көрсөттүк го, ушундай кылалы депчи. Ошол жакта навбар болчу да, навбар. Үчүнчүсүнө кошсок болот, кстати. Ушуну үчүнчүсүнө кошсоңор. Үчүнчүсүнө же экинчисине кошулчу эле. Үчүнчүсү, по-моему, үчүнчүсүнө кошулат. Элементтин үчүнчүсүнө. Бар экен го силерде? Телеграмда он у вас сохранен. Вы сохраните на папку, которая общий логолор чогултасыз. Анда мону алмаштырып салайын, да? Үчүсүн алмаштырасың. Бул биринчиси баннер менен кетет, экинчиси эме менен прилот беле стикер менен кетет. Бул биринчиси стикер. Так, ушуга тура берсең, да? Новый загрузите просто. PNG алганда аркасына ак болуп калып башка болбойбу. Так, пока закройте это окошко. Да, лого деп. Выбор изображения кылгыла, кана биринчисине койгондо кандай болот экен көрөлүчү. Нет, бул биринчисине эмес, биринчисине өзүнүн логотипин эле кошосуңар. Задний фон менен. Транспарентти, прозрачный деп, либо второй, либо третийге кошосуңар да, ошонусун я не помню, кайсысына кошуш керек. Давайте берге биринчисине биздин эле өзүбүздүн эле ошону эле кое бергиле. Экинчиси деле тура берсин мында. Экинчисине кошолу. По-моему, только үчүнчүсүнө кошосуңар. Үчүнчүсүнө кошсоңор. Так, биринчи, экинчи, үчүнчүсүн түшүнгөн жокмун, эмнеге ушундай болот? Потому что, смотрите, когда вниз спускается, скролл болгондо, вот этот fixed меню, он будет менять цвет как белый цвет. Скролл кылсаңар ылдый. И когда вот этот белый цвет болгондо, могу биздин прозрачный логотип чыгат да, момундай болуп чыкпайт да. Видите, вот скролл кылганда фиксированное меню идет, там баннер белым цветом, белым фоном. Ага. А логотип наш тот же стоит. Значит, получается, это второй, получается, да, биздики второй кылышыбыз керек экен. Думаю, экөөнү тең кылып көрөлү, последний дваны. Да, давайте экөөнү тең кылып көрөлү. А тот, что первый поставили, это вместе с баннером, он идет таким же цветом. Вот. Видите, скролл был, он некрасиво был платный, что-то. Баннердин цветин өзгөртүш керек да, баннер эмес, хедердин цвети бар эле. Видите, да, ушул эле эмеде, хедерде скролл даун кылсаңар, жок, скролл даун. Вот тут, помните, вот тут выберите, да, вот тут. Туга биздин баннерди жүктөсөңөр. Баннердин цветин ким жөнөтөт чатка эме жөнөтүп аткан, Эржан байке чатка жөнөткөн карасаңыз. Header style. Кайсынысы, 4F менен бүткөнбү же 5D? 5D менен бүткөн. 5D менен бүткөн, 5D. Окей, 5D экен. Экиси 36 5D. Экиси 36 5D. Аны кайка кыметем азыр? Ошо бир баннерди выделять этсеңер, жо биринчисин, по-моему, header style.
Так, подождите, посмотрим, обновление болсун. Кызарып атабы? Yok, ошол бойдон туру. Так, здесь до другой жактан изменять надо его. Же могул жак, же булар башка экен, айкандар экен. Булар айкандар. Ну-ка, вверх идите. Давайте на второй поставьте логотип полностью. По-моему, не здесь, башка жерден кылабыз. Так, опубликовать кылып берейин муну. Жок, ну, header stick'ini алып чыгсаңар көрөлүчү кандай болот экен. Так, азыр. И теперь скролл кылып көргүлө. Header, по-моему, он удалится. Эмне көрсөтпөй калат. Ооба, Мен жок көрсөтөм. бул. Эле керек экен. Ал болбой экен. Тикеле кылып койгула. А могу меню бар, бул башка го дейм, меню. Custom header деген кнопка бассаңар, эмне чыгат экен? Кайсыны? Үчүнө жылдырсаңар. Custom header деген. Басылат бекен кнопка? Жок. Билдир экен. Так, Абсолютно. надо подумать. Где-то у них был. Мы через элемент назад басып көрүлөмү headerден? Давайте сначала с иконками разберемся. Вверх поверните, пока не забыл. Подождите, вверх. Экинчисин да ушундай логотип кылгыла. Анан последний неме кылайлы. Мондай көкпү? Последний транспарант болуп турсун. Все. И опубликуйте. Опубликуйте. Давайте проверим там на сайте, как будет видно. Мондай болуп калат экен да. Экинчисин алып кетип, үчүнчүсүн кылып коелубу? Не помню, я уже. Давайте попробуем так. Давайте. И третье. Угу. Оставить такое. Опубликуем. Сейчас мы загрузка болсун да. Ушундай экен ооба. Второй получается неме стикин неменин второй ошондо. Бирок смотрите, ошол второйдун биз баннерин өзгөртүшүбүз керек да, ошону табыш керек. Теперь назад header вернитесь. И опубликуйте, потом вернитесь назад. У нас там есть General'га кирсең, менюга киргилечи кана. Нет, подождите, меню еще вниз. Еще. Меню дегенге. Main'ге кирсеңер. Нет, здесь меню появится. Ну-ка, вниз спуститесь. Стилизация деген. Вот primary менюны өчүрүп салгыла, по-моему, primary это и есть. Сейчас. Аркада color деп турат го, бир жерде ушудан өзгөрбөйбү? Мондай болуп калбадыбы? Нет.